Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Чүй боорунан сатылып жаткан, буюрса, бир 30дан ашык, бир 40ка жакын ургач козуларды көрсөтүп беребиз. Биз Чүй облусунун Панфилов районунда, Панфилов айылындабыз. Биринчи партиябыз чыгып атат. Эки партия ушундай ургач козуларыбыз бар. Биринчи партия 20 баш, жалаң мына ушундай кызыл козулар, 4 айлык, 5 айлык ушундай козулар. Алам десеңиздер, кызыгып көрүңүздөр. Ээси бизге маалыматтарды берди. Биринчи линияларын айтып коеюн: Широкий, 80, Шарпей, үч линиядагы ушул козулар экен, ургачы. Мына, көрдүңүздөр. Ушуларды кызыккандар болсо, алып көрүңүздөр. Почти баары бир түптүү. Баасы дүңүнөн 30 000 сомдон. Мына ушул Панфиловго келип көрүп алсаңыздар болот. Кулак баштары жакшы, куйруктары жакшы, эми баасына жараша. Ушундай бир партия 20 башты бир алып койгулсаңыздар дагы, менимче, жарашат го деп ойлойм. Баштарын жакшылап көрсөткөнгө аракет кылайын. Мына, бир аз суюлду, жакшылап караңыздар. Жаккан болсо, бул партияны колдон чыгарбаңыздар. Дүңүнө 30 000 сомдон, тандамай минимум 10 баш 35 000 сомдон. Кыскасы, көрдүңүздөр, 20 баш минимум тандамай 35 000 сомдон, 10 баш, ондон ылдый тандамай жок, бирок 35 000 сомдон дейт. Эгер 10 баш минимум тандап алсаңыздар, балким, 15 жакшы чыгат, көңүлүңүздөргө толгон. Кыскасы, карап көрөсүздөр. Негизи жалпы бир алганыңыздар оң болсо керек деп ойлойм. 30 000 сомдон, дүң баасы 600 000 сом экен. Мисалы, 10 башты жарымын алганда деле 350 000 сомго алат экенсиздер да минимумчу. Бул минимум баасы экен, 10 баш. Кана, анда эмесе чала бериңиздер, экинчи партияны көрсөтүп беребиз. А эгер могу козуларды толук көрө албай калдым десеңиздер, алдына түрдүрүңүздөр, аркасына түрдүрүңүздөр, түрдүрүп түрдүрүп жакшылап караңыздар. Куйруктарын караңыздар, өңдөрүнү, кулак баштарын жакшылап караңыздар. Көңүлгө толсо, тас басыңыздар. Эми 20 баш баары бирдей болбойт. Жалпылап алганда, бири бирине тиби окшош козулар. Мунун ичинен дагы жакшысы чыгат, жакшысын жакшысы чыгат. Кыскасы, ар кандай, ну, жалпылап алганда, деңгээли бирдей козулар. Бул Кара Балтанын күн батыш тарабы, почти Кара Балта десеңиздер болот. Мына, алыс жактагылар, жакын жердегилер Панфилов каерде экенин баарыңыздар билесиздер, келе бересиздер. Буюрса, экинчи партия чыкты. Мына ошондой эле козулар. Бул жерде 26 баш, эки карасы бар. Бул жанакы партиядан бир аз арзаныраак. Бер, эми тосо бер, акырын тосо бер, көп айдабы, кичине чурултуп мынтип. Мына, мен сиздерге жакшылап көрсөтүп бергенге аракет кылайын. Бул 26 баш 25 000 сомдон деп атат да. Бул дагы жакшы, ну, эки карасы бар, карап көрөсүздөр, сүйлөшөсүздөр. Ошондой эле линия ботяныкы бар, төртүнчү линия. Жана широкий, шарпей, 80де да, бул жерде ботяныкы да бар экен. Ну, төрт линиядагы козулар, ушул линиялар. Ну, иштете берсеңиздер болот. Булар дагы буюрса, кийинки жылга жарайт. Акырын бери жака тосушуп коеюн. Эми могу 26 баш көбүрөөк, кичине топтолуп кетип атат. Акырын чурулганда алдына артына видеону түрдүрүп көрө бериңиздер. Мына ушул, бул дагы Кара Балтада, Панфиловдо, ушул бир жерде турат. Ушул эки партия козулар бар, чалып сүйлөшө бериңиздер. Баш жактарын көрсөтүп берейин. Мына, баш жактар, баш жагынан көрөм десеңиздер, мына. Мынакей, эми бир аз токтой баштады. Кандай дейбиз эми, булар деле ошол жаш козулар экен, эрте туулган эмес. Эрте туулгандар уже кой сыяктуу болуп чоңое баштады. Бир аз жашыраак козулар, балким, баалары дагы ошон үчүн өтө чоң баа эмес. Эми кийинки жылга жарайт буюрса. Булар деле ошол 4-5 айлык козулар. Мынакей, байкелер, экөөсү кара. Каралар не подарок экен, наоборот, тиги карасы аябай жакшы экен, аркы жактагысы. Калган кошумча суроолорду могу экран астындагы номерлерге чалып сурай бересиздер, сүйлөшө бересиздер. Айтор, булар дагы сатылат. Кызыккандар болсо, чала бериңиздер. 25 000 сомдон. Эгер тандап алам, андай вариант, мындай вариант десеңиздер, эсине чалып сүйлөшө бересиздер. Тилин тапсаңыздар, буюрса, козулар сиздердики.